Здравствуйте. Добрый день, молодые люди. Это мы с вами разговариваем. Да, да, да. Вот мы хотим вам оставить вот такой основанный на Библии публикация. Почему Иисус Христос пришел, спасал нам жизнь, какая в этом цель? А я в Бога не верю. Эми коомдук жайларда, көчөдө жана үймө-үй кыдырып, мечит, чиркөө же башка диний жайларга чакыруу мыйзамсыз болуп эсептелиши мүмкүн. Себеби учурда бул багыттагы мыйзам долбоору даярдалып, парламенттин кароосуна киргизилди. Демилгечилердин айтымында бул аракеттердин бардыгы Коопсуздук кеңешинин 2014 жылдагы чечиминин негизинде ишке ашкан. Анда дин жана диний радикализм маселеси мамлекеттик деңгээлде талкууланып, аны жөнгө салуу боюнча жумушчу топ түзүлгөн. 3 жыл аралыгында тармактагы маселе анализденгенден кийин төмөндөгүчө чечим кабыл алынган. Были внесены новые понятия. Өзгөртүүлөргө жаңы норма киргизилди. Ага ылайык бир диндегилер башка конфессиядагыларды өзүнүн ишенимине ар кандай ыкмаларды колдонуу менен чакыруусу мыйзамсыз болуп эсептелет. Андан тышкары тыштан кирген ар кандай ишенимдерге үгүттөөчү уюмдарды так каттоого алуу жагы каралып жатат. Ошондой эле өлкөгө кирип жаткан ар кандай адабий китеп, аудио дисктерди сөзсүз түрдө атайын анализден өткөрүүнү сунуштадык. Диний билим алууну кайра карап чыгып жатабыз. Жаңы документте диний миссионерлер коомдук жайларда дават иштерин жүргүзө албайт. Тактап айтканда үгүттөө иштери мечит, чиркөө же сыйынуучу атайын жайлардын чегинен чыкпашы зарыл. Андай болбогон күндө бул мыйзамсыз болуп калат. Демилгечилердин айтымында атайын эрежени бузгандар административдик мыйзамдарга ылайык жоопко тартылат. Бирок учурдагы мыйзамга ылайык айып пулдун өлчөмү 200 сомдон 500 сомго чейин экен. Мындан улам бул суманы дагы көтөрүү жагы каралып жатыптыр. Адистердин айтымында Кыргызстанда кеңири жайылган исламга үгүттөгөн таблиги жамаат диний уюмунун ишмердүүлүгүнө тыюу салуу аракети көп жылдан бери көтөрүлүп келет. Анда аталган уюмдун коңшу мамлекеттердин баарында ишмердүүлүгү токтотулганы жүйө келтирилет. Дин таануучулардын баамында тыюу салуу менен маселе чечилбейт. Болгону даватчылардын билим деңгээлин көтөрүү керек. Анын өзүнчө бөлүнөбүз деген радикалдуу кырлоолор пайда болду, якын инкар. Анын үстүнө бул даватчылардын арасына радикалдуу элементтер дагы кирип кетти. Даваттын методун пайдаланып, экстремисттик идеологияны жайылткан жакшы экен деп жолго түшүп атышат. Ошонун үчүн буларды эки эттеп, жакшылай карап, изучать этпесе болбойт. Анан тыюу салбагандыгынын себеби бар. Тыюу салып койгондо бул кошуна мамлекеттерде Казакстанда тыюу салып койду. Байыр даватчылар бар. Анан кармап, штраф салып, аларды реабилитация этиш татаалыраак болуп калат. Ошон үчүн буларды пайдаланыш керек. Деп мына азыр Ханафи мазхабын тараткан боюнча иштерин жүргүзгөнгө пайдаланылып атат. Пайдаланылып атат булар. Бирок ошол иш чараны жайылтыш үчүн булардын өзүнүн билимин көтөрүш керек. Өлкө эгемендүүлүк алгандан бери дин эркиндиги үчүн болуп көрбөгөндөй жол ачылган. Мунун натыйжасында биздин аймакка мүнөздүү болгон Ханафи мазхабынан башка ислам дининин ар кылуу агымдары үгүт иштерин жүргүзө баштаган. Андан тышкары кыргыз элинин салттуу ишенимдерине туура келбеген ар кандай секталар менен тыштан таңууланган диндердин ишмердүүлүгүнө кеңири мүмкүнчүлүктөр ачылган. Ошондуктан диний мекемелер эмне менен алектенип жатканын мамлекеттин көзөмөлгө алуусу туура дешет адистер. Биз түштүктө изилдөө жүргөнбүз. Советтик доору окуган аалымдар, азыркы күндө алар көп, өздөрүнүн медреселери бар. Көбүнчө медреселер бардыгы менчик да. Ошол жерде бизде бир аксакал айтып берген, что чет өлкөдөн келген эмиссарлар, алар айтышкан, мен медресеңерди куруп берген жардам беребиз, бирок мынау китебибиз менен биздин китебибиз боюнча, биздин окуу планыбыз боюнча окутасыңар деп айткан. Но бирок ал киши макул болбогон. Аталган мыйзам долбоору боюнча Кыргызстандагы негизги диний уюм эсептелген Мусулмандар дин башкармалыгынын өкүлдөрүнөн комментарий ала алган жокпуз. Алар документ менен атайын адистер таанышып жатканын жана алардын анализинен кийин гана жооп кыла турганын билдиришти. Мыйзам долбоору болсо жакында Жогорку кеңештин тиешелүү комитеттери менен жалпы жыйынында депутаттардын талкуусуна киргизилет. Тактап айтканда тиешелүү өзгөртүүлөргө акыркы чекитти парламент менен президент коет. Мирбек Айткеев, Манас Бакешев, НТС.